Бишкектеги Ленин райондук калкты тейлөө борборунда ушул тапта жүздөгөн адам узун кезекте турат. Көпчүлүгү паспортунун мөөнөтү өтүп кеткендиктен алмаштыруу максатында документ топтоп жүрүшөт. Ош облусунун тургуну Калия Бутукеева бир айдан бери жаңы паспорту албай убара. Ага адистер эки башка пин номуру бар экендигин айтышып, мамлекеттик каттоо кызматынан тактап келишин өтүнүшкөн. Эки ийин чыгып калды деди да, короче, эки ийин чыгып калды эле, анан убара болуп, ана күт, мына күт деди. Мен бир жума, эки жума бул жерде жүрдүм. Анан немеңиз Крейске кеткен, ошол жактан сурап келиңиз деди. Мен Крейске бардым. Барсам очередте бир бала туруптур. Анан эшикти ачсак уктап атыптыр деди кыздар. Анан чыксак сен неч, сиз эмнеге документтерди алып келдиңиз? Биз жибермекпиз деп документ алып туруп калып калды. Эки күн күтүңүз деди. Болуптур деп эки күн күттүм. Келбеди, кайра обратно барсам сиздики боло элек, пока туруп туруң, биздин эмне дейт кураторубуз жок, анан мына деди. Анан мен изденип начальнигиңи көрсөт десем бир аялга барды. Ого барсам күтүп туруңуз, документиңиз али дайым боло элек деп ошентип койду. Кайра чыгып экинчи этажга бирөөгө түштүм. Ага кирсем ал дагы күтүп туруңуз деди. Ошол ошону менен почти 22 декабрь бул айда, бул жылда былтыр чуркаганым. Анан азыр канчасы болду уже? Бүгүн келдим, бүгүнкү келдиген келдим, азыр болобу болбойбу билбейм, кирем деп күтүп турам. Калия Бутукеева сыяктуу эле бул мекемеге баш баккан бир канча адамдын маселеси окшош. Маселен, арзыккан Болотовада эки башка болуп калган персоналдык номурдун азабын тартып жүрөт. Эки номер чыгарып берген, анысы жарабай калды. Анан кайра келип, кайра чыгарып берген. Кайра барсам ал жактан дагы чыкпай калды. Кайра келдим эми. Ошо бир 10 күндөн бери эле чуркайм, улам эле болбойт. Фамилиясы чыкпай атат дейт, билбейм анын кимге жолугушумду. Эми кысырга кайра жолугам го. 10 күндөн бери чуркайм. Келем, ага кир дейт, буга кир дейт, кайра эле кысырга келдим. Маалыматка караганда, калкты тейлөө борборунун бир эле филиалына, тактап айтканда, мына ушул Ленин райондук борборуна бир күндө эле 1500 адам кайрылат. Аларды каттоо кызматынын 18 кызматкери тейлейт. Кезектин көптүгүнөн таңертең келген киши бир күн кечке турганына карабастан кезек жетпей калган учурлар бар экен. Ушул күндөрү калкты тейлөө борборуна бир күндө пин маселеси жаралган 400-500 адам кайрылып жатат. Мамлекеттик каттоо кызматы бул маселе кече же бүгүн эле чыга калган жок деп билдирүүдө. Маалыматка ылайык соңку 4 жылда 200 миңден ашык кишинин персоналдык жеке номуру оңдолгон. Мекеменин жетекчисинин орун басары Тилек Батырканов жагдайды мындайча түшүндүрдү. 90-жылдары жеке номер берилип баштаган, эң биринчиден салык кызматы берип баштаган ушу 90-жылдын башында. Андан кийин 96-жылдан бери жанагы социалдык фонд ошол расчет второй страховой части пенсии деп ошол жеке номерди киргизишкенде ошол 96-дан бери социалдык фонд берип баштап 2016-дан ошо биздин кызматка өткөндөн бери биз дагы бул жеке номерди жарандарга берип баштаганда көп маселелерге туш келдик да. Жумушту азыр бир калыпка салуу үчүн дагы азыр 619-чу өкмөттүн токтому бар, ошого дагы өзгөртүү киргизип ушуну дагы автоматташтыруу илети менен оңдогонго жолун карап атабыз да. Тилек Батырканов бир эле адамга эки башка персоналдык идентификациялык номерлер болгон учурлар шайлоого байланыштуу көбөйүп кетти жана добуш берүүдө күмөндүү схемалар колдонду деген пикирлерди четке какты. Ал пин маселесинин шайлоого эч кандай байланышы жоктугун айтты. Батырканов бул маселени убактылуу жаралган жагдай катары мүнөздөп жатат. Ал персоналдык идентификациялык номерди оңдоо процедурасы оңой эместигине токтолду. Буга чейин берилип келип атканда жеке номер алуу үчүн жарандар өзлөрү кайрылчы, кызмат кылып аткан жеринен кайрылчы же баягы жеке ишкер болуп иштеп атканда кайрылып ошол 2-3 жеке номер алып калган фактылар бар да. Анан бизде кызматыбызда комиссия түзүлгөн, ошол комиссия жеке номерлерди карап чыгат дагы ошол 2-3 жеке номер чыгып калса ошонун бирөөсүн гана адамга бекитип берет да. Аны бекиткенде дагы комиссиянын жумушу баягы өз
татаал жумуш, себеп дегенде ошол социалдык фондко кайрылыш керек. Ошол жеке номерде, балким бир жеке номеринде баягы пенсиондук отчислениялары төлөмдөрү бир жеке номерде болуп калат, бирок паспорт башка номерге жасалып калган болуп калат да. Ошонун баарын бириктириш керек дагы, бир эки үчөөнүн бирөөнү эле чыгарыш керек. Ошол комиссия 10 күн мөөнөттүн ичинде карап чыгып чечим чыгарат дагы, баягы эки үчөөнүн бирөөнү эле калтырат. 21 январда бул маселе жогорку кеңеште да көтөрүлдү. Депутат Кожобек Рыспаев өкмөткө ишти жеңилдетүү жолдорун сунуш кылды. Ошол фондун заведующийлери менен сүйлөшүп келдим. Алар айтып атышат, ушундай ора кылбай эле территориальныйга эле берсе дейт, фондун өзүнө эле территориальный. Ленинский районбу, Аламский районбу, же бөлөк райондордогу мурунку паспорттук столдордогу иштеп аткан адистер бүгүнкү күндө ошол эле адистер иштеп атышат. Алар айтат, биз кыйынчылык туудурбай, тез аранын ичинде муну оцифровать этип, пин-кодун апрелтетип, биз тез-тез жардам берет элек дейт. Азыр баягы подтверждение келгиче, ГРСден кайтан базадан келгиче көп убакыт өтүп атыптыр да. Ошон үчүн муну ГРСке жибербестен территориальный эле калып бөлүп берсеңер функция дейт да биздикин функциябыз. Ошону бир өкмөт өзүңөрчө карап туруп, элди кыйнабай ушул маселени чечип берсеңиздер жакшы болот эле. Мамлекеттик каттоо кызматы жарандардын өздүгүн тактаган маалыматты санарипке өткөрүп, ар бирине жеке пин ыйгаруу иштерин 2016 жылы баштаган. Пин номерлерді аға чейін социалдық фонд беріп келген. Бірақ аталған екі қызмат жарандарға номер беруді адашқан ұшырлары көп қатталған. Мирлан Қадыров, Азиз Самарбеков, Азаттық.